Өзгөчө өнөрүн көрсөтүп, 3 тонналык жол тандабасты 34 метр аралыкка сүйрөтө. Окуя бүгүн, 3 майда, Бишкек шаарындагы Панфилов атындагы сейил бактын жанында орун алды. Анда Нурлан Алишеровдун 5 жаштагы Нуркыргыз каймана аты менен чыккан шакирти Mitsubishi Pajero үлгүсүндөгү жол тандабасты 34 метр аралыкка сүйрөдү. Нуркыргыз Таластын Бакай Ата районунан болот. Ал 5 жашта. Буга чейин бир жолу унааны тарттырып көргөнбүз. Андан кийин ата энеси көпкө чейин макулдук бербей жүрдү. Бүгүнкү күндө бетин жаап, ата энесинин макулдугун алып, ушул өнөрүн көрсөтүп жатабыз. Өлкө башчыбыз Сооронбай Жээнбеков айткандай, биз бир элбиз, бир журтпуз, нукура кыргызбыз деп, жаш баатырыбызга Нур Кыргыз деген каймана ат койдук, деди ал. Ошондой эле Нур Кыргыз өзү 21 килограмм экенин жана келечекте кичинекей баатырдын талантын Америка Кошмо Штатында көргөзүү планы бар экенин кошумчалап өттү. Мен колду кое берем, өзүң сүйрөп кете бер, э? Кое бер, мен. Колун Келе, коюп көрсөңүз, келе. өзү чыккасын. Турга. Кет мага. Тарт, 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 тарт. Мына, урматтуу Чурка, тарт. Чурка. Чурка, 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 чурка. Бисмилля. Бисмилля. Катыраак. Чурка. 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 Мен колду кое берем, өзүң сүйрөп кете бер, э? Келе, келе. Чурка. Кет мага. Тарт, тарт, тарт. Чурка, тарт. Чурка. Машинаны, унааны сүйрөп бара жатат. Метрин салып койсо болот, метрин салып коелу, э? Акай, метрин салып алычы.